Урматтуу достор, азыр мен мынакей бул жакта ежемалинаны кыдырып жүрөм. Бул Калифорния штатында Клара деген атайын ушул Дрисколстун ойлоп тапкан эң даамдуу сортторунун бири экен. Караңыздар эми муну өстүрүп атканын, өтө керемет, өтө керемет. Дааны дагы ушундук экен. Азыр мисалы ушуну үзүп көрөлү. Мына бул эми аябай бышадай экен, бирок Кыргызстанда, билесиздер, Кыргызстанда жегенде бир аз кычкыл болот да, мындай чычырканакты жегендей болуп, мындай уу дейсиң да. А бул жакта болсо даамы өтө керемет экен, тим эле жеген сайын жегиң келет. Мен мисалы буга чейин ежемалинаны аябай жакшы көрчү эмесмин, бирок ушуларды жегенден кийин чындап жакшы көрүп калдым десем туура болот. Ушул жер тууралуу биз YouTube каналга дагы видеобузду жүктөйбүз, андыктан кирип карап, таанышып туруңуздар.